Arvanızdar, hurmattuu görүүчүлөр, Арча Медиа YouTube каналы кайрадан сиздер менен. Бүгүнкү биздин конокто Социал Демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков болмокчу. Тууну өзгөрттүк, өлкө өзгөрөбү деген теманын алкагында бүгүн сөз жүрөт. Саламатсызбы Темирлан мырза? Саламатсыңарбы? Саламатсыңарбы? Жакшы келип, атайын ушул жака бизге көңүл бөлүп, убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат сизге. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат сиздин да жаңы жылыңыз менен. Мына бизде ушундай өзгөрүүлөр болуп атат. Мына жакында эле мамлекеттин негизги символикасынын бири туу өзгөрүүгө кабыл алынган. Буга чейин бир катар жогорку кеңештин депутаттары муну демилгелеп чыгышкан. Көпчүлүк сынга алгандан кийин анан Садыр Жапаров анын аркасында өзү демилгечи экендигин дагы курултайда элдин алдында чыгып сүйлөдү. Биз азыр ошондон үзүндү көрүп алалы, андан ары карай бул жөнүндө сөзүбүздү уласак. Темирлан мырза, мына азыркы көргөн видеодо ошо президентибиз өзү дагы айтып атат, негизи өзүнүн демилгеси экендигин, муну өзгөртүү зарылдыгын айтып өттү да. Деги эле буга сиздин оюңуз, деги эле бул биздин өлкөнүн туусун өзгөртүү зарылчылыгы бар беле? Биринчиден мына мен быйыл эле билесиңер, мен былтыр ноябрда дүйнөлүк эл аралык социал демократтар партияларынын уюмуна вице президент болуп шайлангам. Ошол кызматтын мындайча айтканда аркалап мен быйыл көптөгөн мамлекеттерге иш сапарлар менен барып келдим. Алардын ичинде мына Латин Америкасына, Америка Кошмо Штаттарына, Центральный Америка мамлекеттерине, Европа өлкөлөрүнө, кээ бир Азия мамлекеттерине, Израиль, Палестина, мынакей Непал, Монголия деген сыяктууларга. Бир дагы мен мамлекетте ушу уккан жокмун. Кыргызстандын жөлеги мындай жанагы кандай деди, бир кандайдыр бир растенияга окшош депчи. Күн карама. Күн карамага окшош деп. Анан бирок балким президентибизге ошондой балким сөздөр болгон. Анан ушундай өзгөрүш керек деп мынакей демилгеледи. Демек аны демилгелесе деле мына өзгөрүү башкача өзгөртсө дагы болушу мүмкүн болчу. Анткени силер билесиңер да, Кыргызстанда бизде эч нерсе мындайча кесипкөйлүк болбой калды да. Желекти өзгөртсө дагы ал ан үчүн мына геральдический совет деген болуш керек. Ан үчүн атайын дизайнерлер аны иштеш керек, туурабы? Жана кандайдыр бир конкурс жарыяланыш керек. Анткени жанагыл желекти өзгөртөбүз деген бул оңой иш эмес да. Аны өзгөртсө дагы анын өзүнүн шарты болот. Мисалы кээ бир адамдар дагы айтып кетти, мен дагы кошумчалап кетейин. Желекти өзгөртөт кайсы учурларда? Мисалы же болбосо желекти, мисалы же болбосо мамлекет мисалы бузулса, же болбосо мамлекет кайрадан жаңы түзүлүп атса, же болбосо мамлекет жаңы кандайдыр бир жерлерди басып алса, мисалы туурабы? Ар кайсы ушундай учурларда желектер өзгөрөт. Жөндөн жөн туруп туруп мына эскизи жаман экен дегиндей мындай деп өзгөрүүлөр мындайча айтканда абдан сейрек кездешет дүйнө жүзүндө. Анын ичинде мына азыр Кыргызстанда болуп калды. Бирок ошол дизайны жаман болду десе, мазмуну ошондой болсо, анда атайын ушу дизайнерлер иштеш керек эле, атайын конкурс жарыяланыш керек эле, элдер катышыш керек эле, анан элдер жанагындай голосование болуш керек эле, анан ошондо элдин баары тандап алмакта. Жакшы вариантты ошондо мындай жакшы желек болмок болуш керек деген ой эл арасында айтылып келе жатат да. Президент балким демилгеледи, бул эми
мыйзамсыз деп айта албайбыз. Ар бир киши демилге ала алат. Мисалы сиз деле демилгелесеңиз болот. Кимди өзгөртөлү же желекти өзгөртөлү депчи. Бирок сиздин вариантыңыз өтүп кетет деген бул туура эмес да, туурабы? Сиз демилгелесеңиз болот. Ан эгерде ошол демилгеңиз мына депутаттардын арасында президентте, элде негизи мындайча айтканда колдоону тапса, анда ошол конкурс жарыяланат да, туурабы? Президент дегеле өзүнүн оюн ачык билдиргендигин ушул элдик курултайда айтты да. Ага чейин бул демилге Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан көтөрүлгөндүгү тууралуу гана айтып аткан. Эл арасында катуу талкуу жаратылган болчу. Көпчүлүгү макулдап албай аткан 16-17 ноябрда өткөн элдик курултайда делегаттардан чыгып тууну өзгөртпөш керек экендиги тууралуу өздөрүнүн ойлорун айтканда дүркүрөтө кол чабуулар болгон. Бирок ошонун эртеси эле президент кайра ушуну өзгөртүп коелу деп айтса, дагы деле баягы делегаттар ошол эле дүркүрөгөн кол чабуулар менен коштоп берди да. Ушул жерден биз эмнени түшүнө алсак болот дегеним да, бул биздин делегаттарыбыз деле бул президент айтса ага да макул, жок десе ага да макул деген баягы күн карамалык делегаттарыбызга дагы тиешелүү деген эл арасында бир суроолор жаралды да. Эми курултайга чейин эле президент айткан колдойм деп ушул желекти өзгөртүү боюнча билесиңер, анын интервьюсу болгон. Анан Камчыбек Кыдыршаевич да ошондой сыяктуу интервью берген 2-3 күн андан кийин. Ошон үчүн курултайга чейин эле президент өз пикирин айткан. Анан курултайда ар кайсы делегаттар чыгып жанагы каршы пикирлерин айтып баштабадыбы? Ошолорго жооп катары айтты болуш керек деп мен ойлойм. Желекти өзгөртөлү, анткени желектин концепциясы туура эмес болуп калган, кээ бир дизайнерский решениялар туура эмес болуп калган деген сыяктуу айтты да, туурабы? Ошол. Анан эл ошонусуна мисалы делегаттардын кандайдыр бир бөлүгү ошол ынанды. Анан президент ошого сураныч катары сурабадыбы? Силер ошону колдоп бериңиздер деп. Ошон үчүн президент мисалы бирөөнү сураса, кандайдыр бир жарандарды сураса, мисалы сизге келип эле сизден бирдемке суранса, өтүнсө, силер деле мисалы жок дебейсиңер да, туурабы? Ошондой эле сыяктуу болуп калды деп мен ойлойм. Бирок көпчүлүк калк, көпчүлүк эл ага мисалы ынанбай калгандыгы бул көрүнүп калды да, ачык эле көрүнүп калды. Анткени ошол ооба курултайга барган адамдар эми кандайдыр бир белектерди алышат, чай ичишет, гостиницага жатат дегендей, туурабы? Алардын кичине ооздору майланып калат, анан макул дейт да, кантип макул дебесин. Мындай көпчүлүк калк болсо, мындайча айтканда бул демилге деген азыркы учурда эң маанилүү маселе эмес экендигин эл калк айтып жатат да. Анткени мисалы Жогорку Кеңеште көптөгөн мыйзам долбоорлор жылдап 10 жылдап кээде каралбайт да. Көптөгөн мыйзам долбоорлор ошол эле мына ооруканалар боюнча, ошол эле билим берүү системасы боюнча, ошол эле жергиликтүү өзүн өзүн башкаруу система боюнча жана башка мыйзамдар көп жылдан бери, мисалы ошол эле мына былтыр 2021-2022 жылы Таджикстан Кыргызстанга 2 жолу кол салды, канчадаган адамдар өлдү, каза болду. Ошону мына сот, эл аралык сотко берели десек да, Таджикстанды дагы эле Кыргызстандын парламенти римский статутту ратификация кыла элек да. Канча жыл өттү, мына 3 жылдан бери ошону талап кылып атабыз, Жогорку Кеңеш ошону ратификация кылып койсун. Эми ошону 3 жылдан бери созулуп келатат мисалы. Ошондуктан калк арасында, эл арасында деле суроолор болуп атат да. Мына көптөгөн иш чаралар бар, көптөгөн мыйзам долбоорлор бар, бирок алардын баары артта калып турат да азырчы. Ар кандай ушундай иш чара. Булар дагы балким керектир, ким билет. Мисалы президент сунуш кылып атса, конечно, аны карайт да. Бирок азыркы учурда ушул эң мындайча айтканда мазмундуу иш эмес экендиги бул 100% деп мен ойлойм. Ооба, ошол себептен баягы карапайым калктын көпчүлүгү каршы оюн ачык дагы жабык дагы билдирип жатты. Сиз да өзүңүздүн фейсбук баракчаңыз аркылуу жасап, анан кайрылуу кылып башкы прокуратурага дагы даттана тургандыгыңызды айттыңыз да. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Мен расмий түрдө кат жаздым, кат жазып
прокуратураға, башка прокуратураға барып, алып барып, катты бердик. Ошол эле күнү президент кол коюу электе болгон бул. Анткени сиз билесиңер, конституцияда дагы жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши жөнүндөгү регламентте дагы бүт жогорку кеңештин 40'тан ашык ыйгарым укуктары жазылган. Ошол укуктардын арасында желекке же болбосо башка мамлекеттик символдорго өзгөртүү киргизе алат же алмаштыра алат деген ыйгарым укугу жазылган эмес, белгиленген эмес. Ушу конституцияда да кандай укук берилген эмес парламентке, регламент боюнча мыйзамда дагы берилген эмес. Ошондуктан мен сурандым башка прокуратураны төрага жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунович Шакиевге карата мындайча айтканда иш козголсун деп. Анан ал боюнча мына сиз билесиз Кыргыз Республикасынын экс премьер-министри Феликс Шишимбаевич Кулов каршы чыкты менен ошо билдирмеме бул туура эмес тиги бугу деп биринчи желекте деле парламент кабыл алган ошон үчүн парламент кайрадан жокко чыгарылат депчи. Бул боюнча мен дагы мына жооп бердим. Ооба, легендарный парламент биринчи желекти кабыл алган. Бирок биринчи желекти гана эмес, ошо биринчи гербти дагы, ошо биринчи конституцияны да кабыл алган, билесиңер. Анткени мамлекет жаңы курулуп жаткан. Мамлекет жаңы пайда болгон. Ал дүйнө жүзү боюнча ушундай. Мамлекет жаңы пайда болгондо ошо биринчи парламент кабыл алат да желектерди, гербтерди, кимдерди дегендейчи. Бирок кийин парламенттер уже өзгөртө албайт. Ага далил болуп, мисалы, ошол биздин конституция бир эмес, бир канча жолу алмашты да, туурабы? Алмашканда дагы, мисалы, бир поправка, эки поправка дагы киргизилген, 94-чү мисалы, эки эле поправка. Ошондо дагы, мисалы, атайын референдум өткөрүлгөн. Анда эч ким чыккан эмес да. Ай, биринчи конституциябызда парламент эле кабыл алып койгон, экинчи конституцияны эле парламент өзү эле кабыл ала берсин депчи. Андай болгон эмес да. Ар дайым мына конституцияны өзгөрткөн сайын биз референдум өткөрөбүз. Бирок биринчи конституция парламент аркылуу эле кабыл алынган. Бул туура нерсе да. Ошон үчүн азыр деле мисалы желекте ооба биринчи парламент кабыл алган, бирок өзгөртө албайсыңар силер. Анткени ал желек маселеси бул деген бүт мамлекеттин маселеси да. Бул деген бүт элдин маселеси да. Ошондуктан биз бүт элдин баарын мисалы общественный слушанияларга чакыра албайбыз. Бүт элдин мисалы ой пикирин угуп чыга албайбыз, туурабы? Ошондуктан бул жактан бир гана туура жолу бар болчу, референдум өткөзүү. Эл чечиш керек эле да. Эл макулбу желекти алмаштырганга же макул эмеспи депчи. Жок дегенде ушундай кылыш керек болчу да. А макул Тилекке. болсо, анда анан парламентте макул анда кайсы желекти кабыл алышса ошол желегин кабыл алса туура болмок деп ойлойм да. Тилекке каршы андай нерсе болгон жок. Депутаттар кабыл алып берди, президент дагы ал тургай кол койду. Демек мыйзам кандай болгонунда да баарыбыз аткарышыбыз керек деген ой турган менен баягы эл ичинде элдин үнүн укпай койду деген сөздөр чыгып атат. Аларды керек болсо чыгармачыл адамдар, акындар да өз ырлары менен кайрылуу кылып жазып атат. Азыр ошол Кубат Түкөшевдин кайрылуусун угалык, андан ары карай сөз буласак. Çaçılgan sayın cinalı vay kalkın çoğulgun sayın tabıldık. Tügöngön sayın tütödü göçkön sayın cağıldık. Tamtun baskan baladay tak basalvay çalındık. Armanım attın başınday ağayım ay tarzarımdık. Celek getibe gile dep cetkirdik aittık savıldık. Kebirimiz uruşup kebirimiz calındık. Kanteyim bistin uk Bada kaysı yerden canıldık. Biz bugün karını vıska tarım bay. O kalkım kadırı vıska tarındık. Мына жогорудагы чыгармачыл төкмө акын Кубат Түкөшевдин айтып аткан ырында бул элдин кадырын сыйлабагандык деген нерсени такап атат да келипчи. Ушул ойго сиз кандай карайт элеңиз? Деги эле президент Садыр Жапаров өзүнүн жеке мүдөөсүн, жеке каалоосун жүзөгө ашырам деп элдин каалоосуна мындай бир тоскоолдук же болбосо көз сыйпаган жокпу?
Мындай да Садыр Нуркожоевичтин ага толук укугу бар. Эч ким укпаганга, элди деле укпаганга толук укугу бар. Силер билесиңер, бүт саясатчылар, бүт саясий партиялардын арасында жалгыз гана мына биздин саясий партия жана мен баш болуп ошондо борбордук шайлоо комиссиясына атайын группа түзгөнбүз да партиялардын арасында жана андай жаңы конституцияга каршы деп жана президентский конституцияга каршыбыз депчи. Анткени ал конституция президентский конституция эмес болчу. Мына мен айтып бергем да, мисалы Францияда, Америкада ошону президентский конституция дейт да. Ал күчтүү президенттик система, күчтүү парламентти дагы көрсөтөт. Анан президентти контролдогон көп органдар бар. Бирок президенттик конституциялар бар. Биздин конституция болсо чын эле жана конституция сыяктуу болот да. Бул Түркмөнстандын конституциясындай, мына башка Тажикстандын конституциясындай. Бул конституцияларды президенттик деп атасак болбойт. Анткени алар президенттин президенттик конституциялары эмес. Мисалы, сиз көрдүңүз беле, мисалы, Францияда премьер-министр деген позиция барбы? Же Америкада премьер-министр деген барбы? Андай жок да. Анткени бул президентский мамлекеттер да, туурабы? Ошон үчүн ошол кезде каршы болуп жүргөндө ошондо эл угуш керек эле да. Эми азыр баары бүткөндөн кийин азыр элди укпай койду, элди неметпи. Биз атайын ошондой конституцияга добуш берди да эл. Элди укпай эле койсун, президент эле баарын чечсин деп турабы? Эми ошону ошол чечимди кабыл алгандан кийин, ошентип добуш бергенден кийин эми ошол мыйзам менен жашаганды үйрөнүш керек. Ошо элде жоопкерчилик болуш керек. Анан бүгүн жакса минте калып, анан жакпай калса башкача кылган ал туура эмес да. Өзүн билемдик болмок. Муну илгери эле түшүнүш керек эле. Эми азыр ушундай болгондон кийин эми эмдиги шайлоого чейин мыйзамдуу түрдө мисалы жашаш керек. Каршы пикирин албетте бар болсо мыйзамдуу түрдө айтыш керек. Ар кандай платформаларда мына массалык мармат каражаттарда болобу, башка жактарда ар бир киши укуктуу. Туурабы? Аны мыйзамда айтыш керек. Анан эмдиги шайлоолордо мисалы жакпаса кайра өзгөртүп алыш керек мисалы. Бийликте жол болсо кандайдыр бир ошол бүт мыйзам баарына жол берет. Бул чындык да, шайлоодо эл өзү президенттик системанын ошондой конституцияны колдогону чын да, туурабы? Анан азыр кайра догурунуп неметен. Мындай болбойт да. Баары өз учурунда ойлонуш керек. Бул дагы сабак, бул Кыргызстанда гана эмес, бул дүйнө жүзүндөгү практика. Дүйнө жүзүндө көп эле калктар ушундай ар кандай оор сыноолорго туш келишкен. Биздин мамлекет 30 эле жашта. Мамлекет үчүн мындай 30 жаш деген бул кичинекей бала үчүн 3 айдай эле да. Бизде деле мындай детский болезни деген болот. Элде эле мына аң сезими өсүп бара жатат. Бара-бара үйрөнүп келе жатабыз биз деле. Тандаганды, саясатчыларды билгенди, убадаларга кантип ишенгенди, ишенбегенди. Саясатты мына эл дагы жакшы түшүнүп баратат да. Биз дагы бара-бара мына мен ойлойм баары бир чоң-чоң өнүгүү жолуна бара жатабыз деп мен ойлойм. Ооба, азыркы кырдаал оңой эмес. Көптөгөн иштер жакшы эмес. Бирок элибиздин аң сезими өсүп өнүгүп баратат. Анткени эмдиги жолу мисалы эмки шайлоолордо элдер уже ойлонуп баштайт. Кичине мындай критический мышление деген пайда болуп баштайт. Бул дагы мындайча айтканда ар бир сыноону, ар бир оорчулукту биз Кудайга ыраазычылык менен кабыл алыш керекпиз деп ойлойм. Демек бул мыйзам ченемдүү көрүнүш деп да кабыл алсак болот экен да. Албетте мыйзам ченемдүү. Ушул басып келе жаткан жолубуздагы адашуулар бизди куюса алып келип туруп акыры оң жолго түртөт деген. Бирок ушул эле мезгилде ушундай сиз айтып аткан ойлорду өлкөнү өнүктүрүү үчүн деги эле бийликтеги жасалып аткан каталарды мындай көздөрүн чукуп туруп ай момундай болуп атат деп көрсөтүп айтып аткандарды душман көрсөтүп кайра аларга каршы кылмыштарды козгоп аларды абакка айдап аткандык бул жеке президенттин көз карашыбы же бул дагы ошол кандайдыр бир сиз айтып аткандай ушундай жолду да басып өтүшүбүз керекпи? Бардыгы мыйзам алкагында болуш керек да, мыйзам алкагында. Мисалы ошол азыркы сиз айтып аткан мисалы ар кандай кылмыш иштери бар да мисалы туурабы сиз айтып жаткан жанагы саясий оппоненттерди мындайча айтканда басымдуусу боюнчачы. Мындай мен мындай айтып кете алам да, мен көрүп жатам жанагыл мисалы Кемпир Абад иши боюнча, башка иштер боюнча чын эле
kısımдар болуп жатат да. Бул саясий иштер болуп калды. Муну ачык эле айтып белгилеп коюш керек да. Садыр Жапаровдун учурунда ушундай саясий иштер болуп атат. Жана кээ бир саясатчылардын өзүнүн ой пикири үчүн жана каршы позициясы үчүн камакка алынып калып атат. Муну мен албетте мындай калп деп айта албайбыз да. Анткени бул көрүнүп турат да. Бирок ошол эле учурда мына мен Социал-демократтар партиясынын төрагасы катары албетте баса белгилеп кетиш керекмин. Анткени буга чейин мына канчадаган саясий иштер биздин партиялаштарга карата көптөгөн саясий иштер болгон, көптөгөн мындайча айтканда басымдар болгон. Ошолордун кескин көпчүлүк учурда, баарын эмес, көпчүлүк учурда туура жагына бийлик азыркы бийликтин кезинде чечилип келе жатат да. Көбү баары деп айтпайын, бирок көбү. Кээ бир жактан мына мен Садыр Жапаровго ыраазымын. Анткени мындайча айтканда мыйзамдуулукту мындайча айтканда түздөп бере алды кээ бир жакта. Мен ошон үчүн ыраазымын. Айта албайсыз да, ар бир президенттин мисалы жакшы жана жаман жерлери болот. Жакшы жана жаман иштери болот. Анан сиз мына мага так суроо бердиңиз, мен так жооп бердим. Ооба, бар. Саясий өңдөмүндө иштер бар. Саясий немелер да бар. Бирок кээ бирлерин кээ бир саясий иштерди наоборот жок кылып, жокко чыгарып, мыйзамдуулукту орнотуп берди кээ бирлери боюнча. Маселен, ооба, кээ бирлери чыгып, мисалы айтышы мүмкүн. Ой, Темирлан туура эмес айтат тиги бугу депчи. Бирок мен чындыкты айтып атам да. Мисалы ошол кезде азыр мына Азимбек Бекназаров камалып отурбайбы? Жана Кемпирабад иши боюнчачы. Мен мисалы каршымын да ал киши ошентип отурганына, Кемпирабад иши боюнча. Анткени биринчиден анын возрасты деле жетип калды, мына канча жашта турабы. Экинчиден ал биздин саясат, ал террорист эмес, кандайдыр бир неме эмес, өзүнүн орду бар тарыхый дегенде. Бирок өз учурунда ошол эң биринчи мына бизге карата, биздин партияга карата кандайдыр бир бийлик тарабынан саясий иштер болгондо ошону абдан жакшы колдоп курултайдарды өткөрүш эмес беле, билесиңби, бийликке жардам берип, элдик курултай деп, а бүгүн кайра каршы чыгып атат курултайга. Алардын элдик курултайына караганда, ошо Бекназаров өткөргөн курултайга караганда, Садыр Жапаровдордун курултайы 100 эсе представительныйраак да. Мисалы, ар бир айылдан келип атышат, ар бир немеден келип атышат, кандайдыр бир чечимдерин чыгарып атышат. А бирок ошондой эле курултайларды ким биринчи өткөрүп баштады? Ал ошол курултай кээ бир бүгүнкү саясий үмүт менен отургандар ошолор биринчи ошондой курултайларды өткөрүп тигилерди камаш керек же буларды камаш керек деп администрация президента менен чогуу ошондой резолюцияларды кабыл алып беришчү эмес беле. Ошон үчүн биз оппозиция келди өзүбүздү дагы карап туруш керекпиз да. Кандай болуп атат мына, биз туура кылып атабызбы, туура эмес кылып атабызбы? Анткени эртең баары бир бизге кууп келет экен да өзүбүздү деле ошол иштер. Албетте мындай нерсе болушу мүмкүн. Бирок азыркы жүргүзүлүп аткан саясатты караганда мындай оппозиция болбош керек. Деги эле мындай негатив маалыматтарды айтпаш керек. Жанагы псевдопатриоттор, бузукулар пайда болду деген сөздөрдү кадимкидей массалык маалымат каражаттары аркылуу таратып аткандыкта бул азыркы бийликтин кайсы бир деңгээлде жаңылыштыгы эмеспи? Мен мындай деп эсептейм да, бизде негизи мына айтып атпайсызбы, бийликти кесипкөй эмес депчи көп жерде. Бирок биздин мамлекетте жата калса мына официанттар дагы кесипкөй эмес да, карабайсыңарбы? Мисалы бизде официант болуп ким иштейт? Жана студенттер иштейт, 1-2 ай иштеп алышат, же болбосо окуучулар, старший класстар турабы, 2-3 ай иштеп алайын, анан башка жумушка барам депчи. А мисалы Европа же башка мамлекетте официанттар мисалы бул кесип да 4 жыл окушат официантка, кийин өмүр бою иштешет. Ал жапжакшынакай эле жумуш, жаман жумуш эмес. Анан ошого пенсияга чыгышат ошол менен. А бизде болсо ошо официанттагы кесипкөй эмес, каяктан бизде кесипкөй оппозиция же кесипкөй парламент же кесипкөй президент пайда болмок эле, туурабы? Анан жана президент айтып атпайбы, оппозиция мындай тигиндей бузукул тигилер мындай. Оппозиция жаман болсо анда оппозицияга шарттар түзүп бергиле да. Мисалы мен мына 2 эле жума болду Германияда социал демократтардын партиясынын съездине катышып келдим, вице президент социалдын катары жана Кыргызстан социал демократиялык партиянын төрагасы катары. Ал Германиянын бийликтеги партиясы да, бийликтеги партиясы. Анан ошо конгресске катышып жатып эшикке чыксак, ар кандай экспозицияларды тургузуп коюшуптур да, выставкаларды. Анан бирөөсүндө жанагы Олаф Шольцту
ошо СДПГнын башчысы, Германиянын социал-демократ башчысы, канцлер, ал кезде мамлекет башчысы да Германияда азыр. Ошону деген карикатура кылып толтура жамандаган бир сөздөр менен газеталар ар кандай бир стендтер турат. Мен таң калып калдым, бул эмне депчи? Ушу бийликтин ошол партиянын съезди. Ал акасы внутрипартийный оппозициянык экен, элестеткиле. Ошо партиянын ичинде бул мамлекеттин оппозициясы эмес. Ошо өзүнүн эле партиясынын ичиндеги оппозицияга ошондой бүт условиялардын баарын түзүп бериптир. А мен айттым, ай бул кимдин акчасына ушунту жазаланат десе, ошол эле Олаф Шольцтун акчасынан эле экен. Ошонун эле партиясынын аркасынан партиянын ичинде оппозиция бар экен, карабайсыңар. Эми ошонун баарына мамлекет каржыларды дагы көрүп берет экен, академияларды салып берет экен, ар кандай бир окутуучу жайларды түзүп берет экен. Анткени оппозицияга дагы мүмкүнчүлүк бериш керек да, мындай цивилизованный болгонгочу. Оппозицияны дагы үйрөтүш керек да. Ай, силер айтып атасыңар, батышта бийлик мондай иштейт деп, Америкада бийлик мондай иштейт деп. Туурабы э? А бирок силер айтпайсыңарбы, оппозиция кандай иштейт мисалы, Германияда, Америкада. Бизде оппозиция ар дайым айтат мисалы, бийликти карагылачы Германияда, Японияда деп. А оппозиция айткысы келбейт, оппозиция кантип иштейт Германияда, Японияда. И бул жактан дагы мисалы бийлик менен дагы макул болсо болот. Ооба, бизде оппозиция кесипкөй болбойт, бирок ошого дагы бийлик жардам бериш керек да. Же болбосо мисалы журналисттер боюнча сөз болуп атат, э? А журналисттерге ким жардам берип атат бүгүн? Мына канча массалык маалымат каражаттар бар, туурабы э? Ошолорду мына окутууларга жиберип, Стэнфорд болобу, мына Гарвард болобу, канча журналистке мисалы квалификациялар боюнча кандайдыр бир курстар болду, мамлекет жардам берип атабы? Жок да. Жок. Ошон үчүн бийлик өзү караш керек да, анткени бийлик өзү кылат да ошо оппозицияны дагы, оппозициянын деңгээли дагы. Ошо массалык маалымат каражаттардагы, массалык маалымат каражаттарын деңгээли бул деген бийликтин деңгээлин көрсөткүч. Дүйнө жүзү боюнча. Күзгүсү. Эгерде бийликке жакпаса, массалык маалымат каражаттары менен оппозициясы. Бул өзүнө дагы жакпагандыгын далили да. Анткени ар бир мамлекетте оппозициянын деңгээли бул бийликтин деңгээлине барабар болот. Bir soru taktavlayın. Sosyal Demokratlar Partiyası azırkı uçurda apozisyalık manaydağı siyasi partiya. Dura mı? Kırgızlar mıntip düşünet de, mana men açıq alayt koyoyun. Bu sekret dilemes boluş kerek. Akırkı jolu uşu da, Sadır Nurgocoviç uşu aytıp atıp, berdemken aytıp atıp, anan men dağı aytıp attım da, kever pikirlerde oyular boyunca anan aytı da. Силер оппозиция мойнтуп эле деги бул, мен айттым сразу, мен оппозиция эмесмин деп. Анткени мен өзүмдү мисалы оппозиция деген кыргыз тилинде эмне деген сөз? Оппозиция деген мындай бийликти алып тим эле жок кылып ошо бийликке каршы деген сөз да. Кыргыздар ушуну түшүнөт да. Мисалы туура эмес иштер болуп атса, менин көз карашым боюнча туура эмес саясат болуп атса, мисалы э, мен туура эмес деп айта алам да, жана айтып келем. А бирок туура иштер болуп атса, мен оппозициямын деп туруп алып эле баарын эле туура эмес деген, мен андай адам эмесмин да. Жана биздин партияда кандай эмес, биз оппозициябыз, анан эмне болуп атса дагы баарына каршыбыз деп, андай туура эмес да. Ошон үчүн мен ойлойм, бул дагы ошол кесипкөйлүк да, бийлик менен оппозициянын дагы, туурабы э? Туура иштерди туура деш керек, туура эмес иштерди туура эмес деш керек. Мына бул биздин мен ушул жерден бул азыркы кезектеги суроомду бербей кетсем кетпесем болбойт да. Себеп дегенде Садыр Жапаров президент болуп шайланып анан Ала Тоо аянтында сүйлөгөндө мындай деп айткан жайы бар да. Мындан кийин көчүү оппозициясы деген болбойт. Сын пикир айткандар менен биздин эшигибиз ачык. Момундай үстөлдүн үстүндө жап жашнакай болуп сүйлөшүп пикирге келип алабыз деп ушундай сөзүн айтты эле да. Мындай дайыма ачык болобуз деп. Анан баягы коомдо болуп жаткан кемчиликти же болбосо кандайдыр бир сындарды айтып жүргөн адам катары, ну сиздерде эми оппозиция болбосоңуздар дагы болгон ачуу чындыктарды айтып жүргөн адамдарды мындай азыркы бийлик бир үстөл тегерек үстөл чогултуп ошону менен бир баарлашуу сиздер менен уюштурулдубу ушул убакка чейин 3 жыл аралыгында? Жок, мен айтып атпайм, мен жолуккам депчи. Жок, сиз жолуккансыз. Жок, ушундай сындаган адамдарды чогултуп анан ушундай бир баарлашуу болгонбу дегеним?
Эми бул суроону сиз деген ушул администрация президентага жолдосоңуз туура Мага да беребиз. Эми билгени менен айтып берейин мисалы. Ошол мисалы Кемпирабад боюнча маселе чечилип атканда, менин билишимче бир топ саясатчыларды, журналисттерди чакырып, ошолор менен сүйлөшүптүр 2-3 саат. Менин билишимче. Анан дагы чыгып интервью берип атышпады эле, билесиңерби? Баланчасы жакты, баланча сүйлөгөн жаккан жок, баланча деп айтты деп. Бирок, значит, чогултуп сүйлөшкөн да, туурабы? Бул бир. Экинчиден мен билгеним менен укук коргоочулар менен жолуккан. Өзүнчө Азиза Абдырасулова жанагыл белгилүү биздин укук коргоочулар менен Рита Карасартова, Нурбек Тактакуновтор менен жолуккан 2021 жылы менин билишимче. Андан кийин мына Талатбек Масадыковту мисалы чоң кызматка койгон өзүнүн кеңешчиси кылып, туурабы? Мисалы оппозицияда жүргөн Аяз Баятов мисалы конституцияга каршы чыккан да, эсиңизде да, конституцияга каршы чыгып кабыл алынып аткан ал кишини ага карабастан келип министр юстиции кылып койду, туурабы? Министр юстиции болду. Жана башка мисалдар бар да, андай мисалдар бар. Анын таптакыр эле мындай деп айтсак болбойт. Бирок общий тенденция азыркы учурда ушундай, что критикага көп көтөрө албайт экен деп мен ойлоп калдым да. Көтөрүмдүү эмес экен деп ойлоп калдым да критикага. Особенно мындай жекеге аябай өтүп кеткен. Мисалы мен мисалы ар дайым аракет кылам жекеге өтпөгөнгө. Бул Садыр Жапаровко гана эмес, негизи жашоомдо деле бирөө менен уруш талаш болсо эч качан мындай жекеге өтпөгөнгө мен аракет кылам. Бирок саясатчылар даяр болуш керек да бизге карата мисалы жекеге өтүп кеткенге. Мисалы мага деле көйлө жазышат го жанагы семиз анан тиги бугу деп мен ошон үчүн атайын 20 килограммга арыктадым мисалы. Анткени биз ошого көтөрүмдүү болуш керекпиз да. Кандайдыр гана критика болбосун. Даже ГВТ-сине боюнча, даже эмне гана боюнча, кийген кийими, любой маселе боюнча биз көтөрүмдүү болуш керекпиз да. Бирок азыркы бийлик көтөрүмдүү эмес го деп мен ойлойм да критика. Биз жана туу менен баштадык эле, ушул кайра эле ушул тууга кайрадан келели. Анткени биз демократиялык мамлекет болгондон кийин кандай кылып президент кол койгондо дагы, мыйзам күчүнө киргенде дагы биз аны талкуулоого укугубуз да бар, конституция дагы бизге толук укук берет, и мүмкүнчүлүгүбүз дагы бар. Анан ошол себептен кайра эле ушул биздин тууга кайрылалы деп атам. Анткени ушул тууну кабыл алуу, өзгөртүүнү кабыл алуу жана кабыл албоо боюнча журналисттер атайын көчөгө чыгып элден да сурамжылоо жүргүзүшкөн да. Анан ошол жердеги азыр сурамжылоону бир сыйра көрөлү, анан дагы улантсак ушул боюнча. Жок, мен ушундай алмаштыргым келип атат деп алмаш. Ошол кичине маселеден элди укпаса чоң маселеде кандай эмне кылат деп. Жөн эле коюш солмук. Эми бул элге жаккан тууну өзгөртүп эмне кереги бар? Бир чолпон элдин пикири туптуура кабылды. Анткени мурунку эме күн карама деп атышчу. Анан элдин пикири деп берсек анда башкарып болбойт да, анда эл башкарып калат да. Элдин пикири бул жерде такыр эске алынбай жатат. Чынындачы, бир эки кишинин каалоосу менен буга чейин Шакиевдики деп атышкан. Андан кийин президент өзү признавать этсе, что өзгөртүүгө мен уруксат бергем депчи. Делать нечего. Зачем флаг измененный флаг? Эми өзгөртүп койду президент айткандай. Адам эмне болуп кетти? Я думаю, нет. Не послушали народ. Эске алынбай калды го дейм, потому что элдин баары эле өзгөрүүсүн каалаган эмес. Биз бул жаңы тууну тааныбайбыз. Тээ эски туу эле жакшы болчу. Мурунку эле желек жакшы болчу, бирок азыркыны мен анча жактырган жокмун да. Эске алынган жок окшойт менимче, билбейм. Ошон үчүн өзгөртүп салышты го дейм. Элдин пикири эске алынган жок деп эсептейм. Мына азыр өзүңүз көргөндөй баягы сурамжылоо жүргүзүп атканда ошол жердеги адамдардын 90% өздөрүнүн оюн ошо мурдакы туу боюнча калганыбыз жакшы эле деген гана ойлорду айтып атат да. Анан арасында өзүн саясатчы атап жүргөн Мутуевдин сөзүн угуп атасыз. Мындай деген сөз айтып атат да бул. Мындай болсо эл башкарып калабы депчи. Биздин конституцияда негизи эл бийликтин ээси эл деп берилип атат да. Демек Мутуевдин мындай ою, демек айтасыңар такыл угулуп айтасыңар. Мен сөз азыркы жүргүзүлүп аткан опросто жүргүзүлүп аткан суроолорду берип аткан жерден 90% эл
Баягы мурдакы туунун калышын бардыгы каалап атат да, бирок арасындагы элдерден көрдүңүзбү? Мотивдин сүйлөп атканы мындай дегенди айтып атат да. Эмне биздин өлкөнү эл башкарат бекен деп, анда эл башкарып калбайбы деп. А бирок биздин бийликтин ээси эл деп конституциябызда да жазылып турат да, бул саясатчынын пикири. Эми Мотуевка көп тарын байлап коюш керек, силер билесиңер. Мотуевка тарын экей жок дегендей, бул Мотуевка тарынган киши өзү деле мындай туура эмес да, короче, Мотуевка тарынган. Эми экинчиден минтип айтат элем да, силер билесиңер, бизде президенттик шайлоо бир жолу 5-6 жылда бир жолу болот. Эми эл ошол мандатты Садыр Жапаровго берген. Эмне кылсаң ошону кыл, кандай кылсаң ошондой кыл деп берген да. Туурабы? Элдер өздөрү толук ошо президенттик хандык практически немеге такка отургузуп ошондой конституцияны кабыл алып берген. Анан ошо 5-6 жылга ошондой мүмкүнчүлүктөрдү колуна берген. Мандатты ошондой берген. Эми ооба, азыр мисалы кандайдыр бир тиги же бул чечимдер боюнча элдер чыгып айтып атат каршылыгын. Бул дагы демократиялык көрүнүш да, демократиялык көрүнүш. Мындай аябай чоң кысым болгондагы жок, каршы болгондорго мисалы мен деле каршы бекеримди билгиздим канча жолу. Мен кандайдыр бир мындай мага болгон кысымды же башканы азырынча мен байкаган жокмун. Бирок мындайча айтканда эч ким санаган жок да, мисалы сиз айткандай эсептешкен жок эл менен дагы, же болбосо кандайдыр бир ишмерлер менен, алардын ой пикирлери менен эч ким эсептешкен жок. Эми бирок ошондой укукту калк өзү шайлоодо Садыр Жапаровго берген. Эмне кылабыз? Ошол эле мезгилде ошол суралып аткан адамдар суроо жүргүзүп атканда биз сурамжылоо жүргүзүп атканда ошол жерде эл айтып атат, кээ бирлери биз бул жаңы кабыл алынган тууну тааныбайбыз деп да айтып аткандар болуп атат да. Бирок мыйзам кабыл алынды. Ошол эле мезгилде спортчуларыбыз дагы жок, мен бул тууну көтөрүп чыкпайм деген чакырыктар менен чыккандар дагы болду. Булардыкы канчалык жүйөлүү? Мындай да, мамлекеттин азыр мисалы расмий президент кол койгондон кийин расмий бул желек мисалы мыйзам күчкө кирсе да, биз ошо мамлекеттик иш чараларда, ар кандайдыр бир эл аралык же кандайдыр бир маанилүү бир иш чараларда ошол мамлекеттин мыйзам менен бекитилген желек менен чыкканга милдеттүүбүз да. Биз мисалы жагабы, бизге жакпайбы, ал башка маселе да. Анан жана жеке жашоодо, мисалы жеке жашоодо үйүңөргө мисалы силер керек болсо Куба менен Кубанын сүрөтүн флагын деле илип койсоңуз болот. Же болбосо мисалы СССРдин деле мисалы бизде бар го жанагы кээ бирлер баягы эски коммунисттер, ошолор дагы эле СССРдин флагтарын эле болуп атпайбы? Же мисалы Байкуш деги Масалиев дагы бир 4-5 кишиси менен жанагы кыргыз СССРдин флагын илип коюшпайбы дагы элечи? Туурабы? Ошондойлор деле бар да. Анан ошондой сыяктуу эле Кыргызстандын эски желегин мисалы көп эле киши үчүн алар үчүн ошол тарыхый алардын мындайча жаштык кези алардын мындайча айтканда биринчи эгемен символу катары көптөгөн адамдар аны мисалы алганга же үйүндө койгонго ал деген алардын өзлөрүнүн иши жана укугу. Анан ошол укукту мисалы президент бузган жок да. Ошол эле мына акыркы өзүнүн билдирүүсүндө пресс секретарь президенти айтпадыбы? Президент айтты, эски флагка дагы толук мындай азыркы флагдагыдай эле мамиле кылыш керек деп. Демек эски флагды мисалы колдонгонго же бирдемке тыюу салынган жок. Тескерисинче ага дагы эски тууга дагы мындайча жакшы мамилени көрсөтүү бул мыйзамда, мыйзам менен сакталып турат. Башталган нерсенин бүтүшү бар деп айтылат деги эле. Бардык нерсе эмне башталса баары бүтөт. Мына бул бийлик дагы кайсы бир мезгилде өзүнүн
vazifasын башка бирөөгө өткөрүп бере турган күн келет. Маселен, ошол мезгилде СДПК, сиздердин социал-демократтар партиясы бийликке келип калса, ушул тууну кайра өзгөртүү сунушун бериши мүмкүнбү? Сайпидим аза, мындай да. Бул деген социал-демократтардан же башка бирөөлөрдөн көз каранды эмес. Бул маселе бир гана Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевтен көз каранды. Бул эки кишиден. Эгер де бул эки киши азыр бул жерде көз көргөндөн кийин мынакей бүт саясий партиялар менен жакшы диалог түзсө, бүт мындай саясий конфликтлерди жок кылса, эгер де булар экономиканы жакшы өнүктүрсө, эл аралык мамилелерди өстүрсө, баары мындай мыкты болсочу, анда бул желек деген мыкты кездердин желеги болуп калат. Анан кийин ошондо, мисалы, аны деген өзгөрткүсү келбей калат өз эл. Көрөсүңөр, эгер де мындай өлө жакшы өнүп кетсечи. А бирок стагнация болсо, жана андай куугундуктар болсо, канча кишилер камалабыз, жаман нерселер боло берсе кайра-кайрачы, анда кайсы бийлик келбесин, алар деген ошондой жолдон кеттик деген сөздөй сыяктуу болот да, түшүнүп атасыңарбы? Аны ошон үчүн алмаштырат да. Ал ошол кездеги мындайча айтканда коомдук маанайга жараша болот. А коомдук маанай деген бул азыркы бийликтин иштешине жараша болот. Ошон үчүн бул мисалы эгерде мисалы Садыр Жапаров менен Ташиев аябай жакшы иштешсе, мисалы мына азыркы дагы 2-3 жыл балким утуп алса дагы, анда дагы аябай шумдук иштесе мисалы, э? Анан ошону кетип атканда мисалы сиз аябай каршы болуп атпайсыңарбы? Же мисалы дагы башка бирөө каршы болуп атат. Алар даже алмаштыргысы келсе дагы кыла албай калат да. И тескеринче дагы эгерде булар аябай жаман иштесе, жаман неметсе, баары да жаман болуп элге жакпаса, анда эмне кылса дагы желекти калтыра албайт да. Мен ушундай ойлойм. Баары бийликтин колунда. Демек туунун өзгөрүүсү өзгөртүү менен өлкөнү өзгөртүү бул биздин азыркы бийликтин жасап аткан ишмердүүлүгүнө, саясатынын натыйжасына байланыштуу деп жыйынтык чыгарсак болот экен да. Эми ушундан балким ушундан биринчи кадамыбыз деп ойлоп аткандыр. Ошондой болсо анда жакшы. Эгерде бул биринчи кадамыбыз желек өзгөртөбүз, анан башканын баарын өзгөртүп баштайбыз десе анда балким жакшы болот, көрөбүз да. Баарына эле кыргыздар ушундай элбиз да. Эмне болсо дагы бизден сураса, ким эмне өлүп баратсак дагы сураса, кандайсыңар десе жакшы дейбиз го. Ошон үчүн биз дагы жакшыга жоруйлу. Бирок ошого карабастан биз ушундай элбиз да. Жаман дебесе жакшы кайдан чыкмак эле дегендей. Апай элдин баары мындай кичине жаман жаман деп туруш керек да, ошондо жакшыраак чыгат. Ошо Темирлан мырза, кенен маек куруп бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. А мүмкүн мен сизге дагы бир бербей калган суроо, мен азыр ушул биздин эфир аркылуу ушул нерсени айтып коюшум керек эле деген өзүңүздүн ичеңизде мүдөөңүз болсо, азыр кайрылсаңыз болот элге. Жок, мен ар дайым эле өз учурумда эле айтып турам, баардын ар бир пикир боюнча менин андай мүдөөм жок. Бир эле каалашым бул кыргызстандыктар учур менен пайдаланып келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Ар дайым бар болуңуздар, аман эсен болуңуздар, Кудай колдосун, ден соолукта болуңуздар. Чоң рахмат. Чоң рахмат сизге дагы убактыңызды бөлүп атайын келгендигиңиз үчүн. Чоң рахмат, жаңы жылыңыз менен ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, кайрадан ушул эфир аркылуу көрүшкөнчө жакшы туруңуздар. Ал эми биздин жүргүзгөн бүгүнкү талкуубузга же болбосо бүгүнкү сүйлөшүүбүздүн алдына комментарийлерди жазып, лайктарды басып, өзүңүздөрдүн пикириңиздер менен бөлүшүп туруңуздар. Саламатта калыңыздар. Чоң рахмат сизге. Саламат.